Ал эми Кыргыз Республикасынын эмгек сіңірген артисти наамыга алгандардын ичине элет жеринде эмгектеген белгилүү комузчулар Токтомурат Осмоналиев жана Намазбек Шеркулов мына кирди. Бул талантты эки адамыбыз комуз өнөрүн жаштарыбызга жеткирүүдө жана эл аралык деңгээлде даңызалоодо чоң эмгек жасашты. 21 декабрь күнү өлкө президенти Сооронбай Жээнбеков республиканын социалдык экономикасына, билим берүү жана маданият тармактарынын өсүп өнүгүүсүндө көп жылдык эмгеги менен салым кошкон бир катар жарандарды мамлекеттик наамдар менен сыйлады. Анда Жалал-Абадтагы Токтосун Тыныбеков атындагы филармониянын кызматкери комузчу Токтомурат Осмоналиевке Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамы берилди. Осмоналиев Токтомурат, Жалал-Абад облустук филармониясынын комузчусу. Ушулардын сунушу менен эмгек сиңирген баамды алып отурам. Чоң рахматымды айтам жамаатыма. Ошондой эле Маданият министрлигине дагы чоң рахматымды айтам. Ушулардан мени колдоп, эмгек сиңирген деген наамды алып беришти. Ошондой эле Сооронбай Жээнбековго дагы ыраазычылыгымды билгизем. Чоң рахматымды айтам. Ушул көп жыл эмгек кылганымы колдоп, ушул эмгек сиңирген наамды берип отурат. Абдан кубанычтамын. Комузчу Токтомурат Осмоналиев маданият тармагында дээрлик 47 жылдан бери эмгектенип келе жатат. Салттуу музыка аспабы болгон комузда ойноодо жана күй чертүүдө бир катар көрүнүктүү шакирттерди тарбиялап өстүргөн. Кыргыз Республикасынын эл артисти Шахрат Алипова кесиптеши бул наамга чыныгы татыктуу экенин айтып, ал маданият адамына тиешелүү жумшак жана жөнөкөйлүк сапаттарга ээ экенин айтат. Мунун эмгеги качан эле бааланмак, бирок мынакей кеч болсо дагы ушу эмгеги бааланып, жакшынакай болуп, эмгек сиңирген деген артист алды. Токонун сыйлыгы болсо биздин сыймыгыбыз, элдин сыймыгы болуп келатат. Токо көп мамлекеттерге барды, Кыргыздын комузун, калпагын, бүт ушу салт санасын алып барып көп мамлекеттерге барып келди, чет мамлекеттерге. Казыбекова Алтынай Рыскуловна Жалал-Абад шаарындагы Бабкин атындагы номер 1 мектеп гимназиясынын орус тили жана адабияты мугалими. Жалал-Абад шаарынын билим берүү тармагынын өнүгүүсүнө салым кошуп келе жаткан номер 1 Михаил Бабкин атындагы мектеп гимназиясынын орус тили жана адабияты мугалими Алтынай Казыбекова ал Кыргыз Республикасынын ардак грамотасы менен сыйланды. Агартуу кызматкери аталган мектепте 40 жылдан ашуун эмгектенип келет. Бул жылдар аралыгында мугалим 1000ден ашуун окуучуларды тарбиялап, уядан учурган. Для меня это было, конечно, большая неожиданность. Өлкө башчысынан мындай наам алуу мен үчүн күтүүсүз болду. Бул сыйлыкты алуу менен өзүмө чоң жоопкерчилик алдым. Анткени балдардын билимдүү болуусунда мугалимдердин жоопкерчилиги эң башкы орунда. Алдыда дагы да күчтөнүп, агартуу тармагына салымымды кошо бермекчимин. Алтынай Рыскуловнун окуучулары быйылкы эле, былтыркы эле окуу жылдарда эмес, мурунда эле алтын сертификаттарга, алтын тамгаларга ээ болуп жүргөн окуучулар. Канчасы Россияда, Кыргызстандын ар бир улуң бурчундагы университеттерде билим алат. Ошолордун ошо деңгээлге жетишине бул эжекенин салымы аябай чоң. Мамлекеттик сыйлыктарга ээ болгондордун катарында Жалал-Абад областык клиникалык ооруканасынын анестезиология жана реанимация бөлүмүнүн башчысы Абдыгали Иманкулов да бар. Ал Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген врачы наамына ээ болду. Областык клиникалык ооруканасынын реанимация бөлүмүнүн башчысы. Рахмат сиздерге. Ийгилик болсун. Чоң рахмат. Белгилей кетсек, өткөрүлгөн салтанатта жалпы 140тан ашуун өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошкон ар тармактын өкүлдөрү мамлекеттик даражадагы сыйлыктарга ээ болушту. Элизак Жолтоева, Аскар Маматисаков, Жалал-Абад шаары.